Саламатсыздарбы, биздин каналга кош келипсиздер. Бүгүн биз сиздерге фасоль салатыны кантип даярдалышын көрсөтүп беребиз. Бизге керек болуучу: фасоль, сабиз, зелень, чеснок, колдо жасалган приправа, зире. Пиязды майга кууруп алабыз. Уксус, туз, сахар, ушулар керек болот. Биз сабизибизге уксус куюп алабыз, бир чай кашык. Сахар салып алабыз ширин болуш үчүн. Туз да кошобуз. Аралаштырып алабыз. Фасолду кошуп алабыз. Колдо жасалган приправаны кошобуз. Зирени кошуп алабыз. Чеснок кошуп алабыз. Куурулган пиязды да кошуп алабыз. Май, 2 кашык май менен куурулган эле. Зеленди чоң чоң кылып эле туурайбыз. Зеленди кошобуз. Эми аралаштырабыз. Фасолдон жасалган салатыбыз даяр болду. Биздин каналга кошулуңуздар. Тамагыңыздар даамдуу болсун.